Türkiye vaktlu esaluğu gana emes turuktuu jaşay turgan mamlekettердин biri. Ошондуктан бул өлкөдө çeteldik жарандар тарабынан кыймылсыз мүлкө болгон кызыгуу өсүп жатат. Суроо талап жогорулаган соң сапат да башкорунда. Сапатты бекем кармап, Түркиянын курулуш тармагында 35 жылдан бери иш алып барып жаткан компаниялардын бири Бишкекке келип, Түркиядан кыймылсыз мүлк сатып алууга кызыккандар үчүн кызыктуу программаларын сунуштады. Курулуш компания а дегенде Анкара, Измир, Анталия, Стамбул шаарларында турак жайларды салса, соңку жылдары Аланья сыяктуу курорттук шаарга заманбап талап кылайык келген турак жайларды курууда. Мекендешибиз Венера Кожоева 2 жыл мурда турист катары эс алууга барып, кокустан эле бул компаниянын Аланиядагы турак жайынан батир сатып алган. Түркиянын курулуш компаниясынын өкүлдөрү менен чогуу келген жердешибиз кыргызстандыктарды да Түркиядан үй алууга чакырды. Я поехала на Евротур, заехала в город Аланию. 2 жыл мурда Аланияда кокустан болуп калдым. Эс алуу туру менен барып мага абдан жагып калды. Чакан, Жомоктоодай шаар, анан батир сатып алууну чечтим. Эмнеси жакшы батирге эмеректер менен киресиң, баары даяр. Турак жай комплексинин ичинде кошумча унаа токтотуучу жай, бассейн, коммуналдык кызматтын баары иштейт. Бир сөз менен алганда жашоого жагымдуу шарттардын баары түзүлгөн. Казак, башка улуттагы боордоштор көп. Кыргыздар да үй сатып алса деген ойдомун. Бул курулуш компания 35 жылда Түркиянын баардык аймагында 60'tan ашык турак жайларды куруп пайдаланууга берди. Дагы да сапатка басым жасап, жашоого ыңгайлуу болгон турак жай комплекстерин сунуштап жатат. Эгер макулдашуулар болсо, Түркиянын ишкерлери Кыргызстандын курулуш тармагына инвестиция салууга кызыктар. Кыргызстан болорок Түркиядан турак жай сатып алууга кызыккан кыргызстандыктар көп. Акыркы жылдары биздин компаниядан кыргыз жарандары да батир сатып алууда. Ошондуктан программаларыбыз менен түз тааныштырууга келдик. Биздин компания бул тармакта көп жылдык тажрыйбасы бар. Эгер макулдашуулар болуп калса, Кыргызстанга деле турак жай салууга мүмкүнчүлүк бар. Чындыгында эле акыркы жылдары кыргызстандыктардын арасында Түркиядан кыймылсыз мүлк сатып алууга кызыккандар жана сатып алып жаткандар арбыды. Өзгөчө кызыгууну жараткан жагы турак жай комплекстеринде инфраструктура толук бар. Деңизге жакындыгы жана эң башкысы баасынын жеткиликтүүлүгүндө дейт ишкерлер. Курулуш компаниялар инвестиция катары биздин Кыргызстанга келиши биз жалпы эле ишкерлерди дагы жалпы элди кубанта турган күн болуп турат да. Биз сатып алганбыз Турциядан бир комнат үй. Анан бул жактан деле бул компаниялар келсе бул жактан деле сүйлөшүп алганга кызыктарбыз. Исторический, культурный, экономический такой центр. Тарыхый маданий мурастардын ордосу катары Түркияга кызыгуум бар. Тууганчылыкта жайыбыз бар. Балдарым үчүн турак жай сатып алууга кызыктармын. Алар АКШдан, мен Кыргызстандан барып жолукканга үй керек. Аланья болбосо да Стамбул өңдүү шаардан сатып алсам деген оюм бар. Батирлер кардардын төлөө ыңгайына жараша узак жана кыска мөөнөткө чейин бөлүп төлөө жагы да каралган. Ошол эле учурда турак жайга байланыштуу маселенин баары курулуш компаниянын жоопкерчилигинде. Нургүл Жумабекова, Тимур Сыдыгалиев, Ала Тоо 24.